Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Могу менин алдымда турган жигитти өткөндө тартканбыз. 200 сомго иштейт ушул жигит. Өзгөн шаары, Бишкек стоянкасы. Ушул Бишкек стоянкасын мусордон тазалайт. Ушул жигит боюнча видео чыкканда көптөгөн комментарий жазышкан: ушул жигиттин байланыш номерин алып берсеңер, биз жардам бермекпиз, үйлөйлү, айлык акысы жакшы, Россияга жумушка чакыралы деген комментарийлерди окудум. Анан бул жигиттин мен байланыш номерин билбегем ал кезде. Азыр кайрадан эле ушул жерден таап алдым. Азыр өзү менен сүйлөшүп, байланыш номери болсо, калтырабыз видеого, иншалла. Мынакей, арзыбаган 200 сомго мынантип адал эмгектин уяты жок, ушундай коомду мусордон тазалап, адал эмгеги менен иштеп жүрөт. Алла ыраазы болсун ушул жигитке. Азыр обед болуп калыптыр, иншалла. Ушул жигитти тамак алып берип коеюн деп аттым эле. Обед курсак ачтыбы, тууганым? Ачты. Дагы деле 200 сом алып атасыңбы ошол Бишкек стоянкага? Дагы деле алып атам. Мусор тазалаганга. Жакшы. Сен комментарийден көптөгөн адамдар номериңди сураган. Сураганбы? Ооба, ушул жигиттин байланыш номерин таап бергилечи, Россияда жакшы жумуштар бар, жардам берели, иш таап берели, жумуш таап берели, үйлөйлү ушул жигитти деп сага аябай жакшы комментарий жазгандар көп болгон. Ошол азыр дагы издеп келгем Бишкек стоянкагачы, Өзгөнгө. Издеп келгенби? Мен издеп келдим сени. Карасам, дагы деле иштеп атыпсың баштагыдай. Азыр саат мынакей 12:58, саат 1 болду. Курсагың ачтыбы? Ачты. Азыр сага тамак алып берели, иншалла, анан дагы сүйлөшөбүз. Мына менюдөн карай бер, досум, заказ бере бер, заказ. Эмне тамак жейсиң? Каалаган тамагыңа заказ берсең болот. Мынакей, Кыргызстан кандай бейиш: тамактары, наабай нандары, шашлыктар. Ушул жигиттин аты Койлубай болот экен. Канчанчы жылкымын дедиң? 92. 92-жылкы, Өзгөн шаарынын кайсыл айылы эле, Дөңгүлакпы? Дөңгүлак айылы. Дөңгүлак айылынан болот. 200 сомго мусор тазалап иштеген жигит ушул жигит болот. Жогоруда видеодо бул жигитке жакшы комментарий жазган эр азамат жигиттер аябай көп болгон: номерин таап бергиле, Россияга чакыралы, айлык маянасы жакшы жумуштар бар, ушул жигитти үйлөйлү. Момун, жакшы жигит да бул жигит. Эч бир чымынга дагы, чиркейге дагы, эч бир жандыкка зыяны жок, аябай бир жөнөкөй, момун жигит. Алла ыраазы болсун ушул жигиттен, Алла ыраазы болсун. Тамагың таттуу болсун, досум. Рахмат, өзүңүздөн. Байланыш номериң барбы? Байланыш номерим. Телефонуң барбы? Телефонум жок. Телефонуң жокпу? Макул, анан сүйлөшөбүз. Тамагың беймарал жей бер. Наабайынан алыскы жерде жүргөн мекендештерим, мына, Кыргызстандын тамагын сагынсаңыздар керек. Бул колго түйүлгөн пельмен, чай. Мына ушинтип Койлубай досум экөөбүз тамактанып отурабыз. Курсак тойду, досум. Шашлык кандай экен? Рахмат. Сенин телефон номериң жок экен да? Телефон жок да, телефон жазып берейин. Урматтуу мекендештер, телефон номери жок экен. Анда менин телефон номериме байланышсаңыздар болот. Мен бул жигитти таап бергенге аракет кылам, иншалла. 0702 менен 69 69 87. Дагы бир жолу кайталап коеюн: +996 менен 702 69 69 87. Ушул мындай кандай жумуш болсо жасай бересиң да, айлык маянасы жакшы болсо. Анан сени ошо Россияга дагы мындай комментарийде жазгандар болгон да, жакшы жумуштар бар, чакыралы депчи. Бара бересиңби Россияга? Россияга. Документтериң барбы? Загран документ бар, паспорт бар. Паспортуң барбы, жокпу? Турдубай уулу Койдубай деген бар. Загран паспортуң жок экен да? Загран паспортум жок. ID картың бар, жакшы. Мен Россияга биринчи, Россияга төрөлгөндөн бери бара элекмин. Кыргызстанда эле жүрөсүң? Мен Кыргызстанда эле жүрөм. Россияга барыш үчүн аякты билиш керек да. Ал жакты билген жакшы балдар бар да, кыргыздын патриот балдары бар. Сен жашсың азыр, сен жакшы акча таап, үйлөнүп, ата энеңе жардам берип, ушундай сага колдоо көрсөтөлү деген патриот балдардын жазган комментарийин окугам мен баштагы видеодочу. Ошого азыр экинчи видео кылганды туура көрүп отурам да. Мага байланышса, мен сенин, экөөбүздүн айылыбыз жакын экен, мен сени таап берем. Эгер чындап сага жардам берем деген балдар болсо, мен таап берем сени. А тиги Бишкек стоянкада Өзгөндө канча убакыттан бери иштеп атасың? 5, 2 саат, 3, 4 сааттан бери иштеп атам. Жок, 4-5 айдан бери иштеп атасыңбы? 4 айда. 4 айдан бери. А күндө иштейсиңби же дем алып иштейсиңби? Мен дем алып келем. Дем алып. 3 күндө бир келем. А башка күнү эмне жумуштарды кыласың? Башка апама жардам берем, отундарды алып берем. Айылда? Баня чыгам. Алла ыраазы, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Печтин астын шыпырып, тазалап турам. Айылдагы жумуштардын баардыгын сен кылып, ата энеңе жардам берет экенсиң да. Жакшы, кудай буюрса, Алладан болуп, жакшы жумуштар табылып калса, иштей бересиң да, буюрса. Ден соолугуң чын экен, жаш жигит экенсиң, кудай буюрса, баары жакшы болот, иншалла. Дагы сүйлөшөбүз. Азыр заказ берейинби дагы же курсак тойдубу? Курсак тойдубу? Бауыржан ака, үйлөнүп, бала чака болуп, балаңыз чоңоюп, неберелүү болуп калыңыз, ден соолугуңуз берсин, 100гө барып, 100гө жашап кеттиңиз, 100гө чыгыңыз. Рахмат, тамак алып бериңиз, ден соолугуңуз берсин, ютубка тартканыма рахмат, ишиңиз ийгиликтүү, ден соолугуңуз берсин, оорубаңыз, сыркабаңыз, чоң балдардан болуп жүрө бериңиз. Жакшы болуп иштеп, көп акча табыңыз. Рахмат сага дагы ошондой жакшылыктарды каалайм, бактылуу бол. Бактылуу болуңуз. Бактылуу бол, рахмат, Алла ыраазы болсун сага. Ден соолугуңуз берсин. Макул. Апама берип койдум эле, Койлубай барсын деген экен, бүлдүркөн терип. Жылда июль, август, сентябрь, октябрь, 4 айдан бери барбай койгон экен, башка бирөөнү алып алыптыр. Сүйүмкан эже? Ооба, мен барып келсем, мен барсам, эмне жоголуп кетти, мен башка бирөөнү алып алдым десем, анан алып алдым. Ол башка бирөөнү алып алыптыр, мен барбай койгон экенмин да, тазалабай койгон экен мен. Жанагы да. Мусорлар тазалабай койгонсуң да, барбай калгансың а? Барбай койгом да. Ошондо бүлдүркөн терип калдым токойдон. Барейна кылат да. Ким? Апам шакар кошот, барейна кылат. Токойдо бүлдүркөн пышат да, он барейна кылат, он терем да. Он бүлдүркөн тергенде 5 кило челеги 405 сомдон алат. Ошо тердим да бүлдүркөндү, ошодон колдон бошобой калды. Былтыры ошондой болгон да? Былтыр ошондой болгон. Жакшы. Азыр үйдө кимдер бар эми айылда, ата энең караган? Сен элесиңби? Ооба, Мирбек акам бар, Бакыт акам бар, Жани акам бар, үч акам бар, жеңем бар, баардыгы бар, небереси менен көкөлөрүм бар. Неме, Алла ыраазы болсун сага. Жумуш тандабайсың, карапайымсың, эч кимге зыяның жок, момун, жакшы жигитсиң. Алла карап турат сага, иншалла, бир жакшы адамдар себеп болуп, жакшы жумуш табылып, жакшы акча таап, жакшы кызга үйлөнүп, ата энеңе кызмат кылып, жакшы жумуштарда иштеген күндөр келет, буюрса. Ооба. Кудай кааласа. Мына, жумуш тандабай, жумуш ылгабай, 200 сомго ыраазы болуп, ошонун берекесин берсин деп, жанагы таштандыларды тазалап иштеп жүргөнүңө Алла ыраазы болсун. Айтканыңыз. Сендей жигиттер көп болсун, иншалла. Айтканыңыз келсин. Телефон номериң жок экен, өкүнүчтүү. Дагы бир жолу кайталап коеюн, урматтуу телекөрүүчүлөр: +996 менен 702 69 69 87. Ушул номерге байланышсаңыздар, эгер ушул жигитти жардам көрсөтүп, колдоо көрсөтүп, бир жакшы татыктуу жумуш таап бергенге бир жардам бере турган адамдар болсо, байланышсаңыздар, мен бул жигитти таап берем, иншалла. Азыркы учурда Өзгөндө иштеп атат, таштандылар тазалап. Дөң Булак айылында жашайт. Мен бир аз наркы айылда жашайм, Мырзакеде, жакын эле аралыгыбыз. Бул жигитти издеп таап алам, буюрса. Дөң Булактын жаны Путовник. Путовник, а? Путовник. Анан дагы кандай максаттарың бар? Жакшы максаттарың барбы? Үйлөнөйүн? Жакшы максатым бар, жакшы максатым бар. Акча чогултуп үйлөнөйүн деген. Ниетиң бар, а? Ниетим бар. Ата энеңди ажыга алып барып келейин деген ниетиң бар, иншалла. Ооба. Жакшы. Кыргызстанга колуңдан келип турса, жакшы жакшы, чоң чоң жакшы иштерди жасайын деген максаттарың бар, а, иншалла. Мына айдабайсызбы? Бишкек стоянкага айдап кетип атам го. Бишкек стоянкасы аякта эмес да. Ушул жакта. Ушул жакта. Ооба. А, биз өтүп кеттикпи? Кечирип кой, өтүп кетиппиз, а. Башыңыз айланып. Ооба, сени менен сүйлөшүп баратып, башым айланып калды. Унутуп калат да окшойсуз, а. Ооба, мен тиги немеден айланып өтпөдүкпү, мунара жак мененчи, анан тиги светофордон солго бурулам деп, оңго бурулуп алыптым да. Мына, буюрса, Бишкек стоянкада жетейин деп калдык. Койлубай, болуптур, тууганым, досум, Алла ыраазы болсун сага, ишиңе ийгилик. А кудай кааласа, эгерде жакшы бир жумуштар болуп, адамдар байланышып калса, мен сени издеп таап алам, иншалла. Аллага аманатсың, тынч бол, а, ишиңе ийгилик. Болуптур, макул. Урматтуу мекендештер, сыртта жүргөн, чет өлкөдө жүргөн, мүмкүнчүлүгү бар мекендештерим болсо, ашыкча бир уюлдук телефон номер болсо, ушул жигитке берип койсок, дайыма связьда болсо. Анан мынакей, көрүп турасыздар, жаш жигит 200 сомго мындай таштандыларды тазалап иштеп жүргөн, эч бир жанга зыяны жок, момун жигит. Ушул жигитке колдоо көрсөтүп коелу, иншалла. Ошол +996 702 69 69 87 номерине байланышсаңыздар, ушул номерди, ушул жигитти мындай Өзгөндө таап берем, анткени өзүндө азыркы учурда телефон жок, байланыш номери да жок. Ошол, Алла ыраазы болсун сага, тынч бол.